Бүгүн Кыргыз-Түрк Манас университетинде түрк дүйнөсүнүн алтын көпүрөсү саналган Кыргыз-Түрк Манас университети менен бирге Ахмет Ясави атындагы эл аралык Казак-Түрк университетинин окумуштууларынын башын бириктирген иш-чара эки өлкөнүн гимндерин аткаруу менен башталды. Андан соң эки университеттин таануту тасмасын көрсөтүү менен уланды. Анда Манас университетинин жетишкен ийгиликтери менен Казак-Түрк университетинин жакшы жөрөлгүлөрү тууралуу кыскача маалыматтар көрсөтүлдү. Манас дестанымызда Кыргыз элинин Манас эпосунда да түрк тили көп колдонулат. Андыктан бул тил түрк дүйнөсүнүн орток тили болуп кала берет. Ошондуктан биз Орто Азияда түрк дүйнөсүнүн алтын көпүрөсү болгон Ахмет Ясави атындагы эл аралык Казак-Түрк университети менен Кыргыз-Түрк Манас университетинин арасында илимий орток конференцияны өткөрүп жатабыз. Чыңгыз Айтматовдун адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деген жакшы сөзү бар. Анын сценарында Ахмет Ясави атындагы эл аралык Казак-Түрк университети менен биргеликте биздин окуу жайыбызда болуп жаткан илимий ийгиликтерди, жакшы жөрөлгөлөрдү бирге жайылтып, бири-бирибиз менен кызматташуу аркылуу тажрыйба алмашып туралы дедик. Мындан сырткары түрк дүйнөсүнүн достугун бекемдөө максатында жок дегенде бир жылда бир ирет ушундай илимий орток жыйын өткөрүп турууну пландадык. Жыйында аталган эки университеттин ортосунда кол коюлган келишимдин алкагында орток илимий жана изилдөө долбоорлор, илимий кызматкерлер менен изилдөөчүлөрдүн тажрыйба алмашуусу, студент алмашуу программалары, симпозиум жана семинар сыяктуу илимий иш-чаралардын уюштурулушу, орток илимий иштердин даярдалышы, ошондой эле спорттук жана маданий иш-чараларды биргеликте өткөрүү тууралуу маселелер каралды. Бул бир катар орток өзгөчөлүктөргө ээ Кыргыз-Түрк Манас университети менен Ахмет Ясави атындагы эл аралык Казак-Кыргыз университети үстүбүздөгү жылдын 5-апрелинде кол койгон академиялык кызматташуу келишимин ишке ашыруунун алгачкы кадамы болду. Биздер де осы үлкен инициативаны колдоо максатында жыл боюна түркү әлеминин галымдарын бир арага алып келип, олар менен ар түрлүү гылымий иш-чаралар өткөзүүмен катар, мына алдагы убакытта да кандай жумуш аткара аламыз? Тек гана университеттер эмес, сондай-ак мына биздин галымдарыбыз, жобаларыбыз, осы үч эл Казакстан, Кыргызстан, Түркия арасындагы кандай тагы да башка мүмкүндүктөрдү жасай аламыз және күллү түркү әлеминин галымдарына тагы да осындай жакшы бир идея, жакшы бир инициативаларды одан ары калай жалгасап, сону толкулоо үчүн бүгүн міне осы бауырлас Кыргыз элине келип отурмуз. Сондуктан кубанычтымыз. Казакстандын Түркистан шаарынан келген Ахмет Ясави атындагы Казак-Түрк университетинин 20га жакын илимпоздору менен Казакстандын парламентинин сенат мүчөлөрү катышкан жыйында университеттердин ортосундагы ар кандай багытта чогуу кызматташуу үчүн бардык аракеттердин жасалары айтылды. Ал эми Манас университетинин биринчи проректору, саясий илимдердин кандидаты Алмаз Ибраев бул эки окуу жайда 30 жылдын аралыгындагы алгачкы иш-чара болуп жатканын баса белгиледи. Эң биринчиден ошо илимий жетишкендиктер, ар эки университеттин илимий жетишкендиктери, илимий изилдөөлөрү, бул ошондой эле агайлардын, мугалимдердин, профессорлордун тажрыйба алмашуу, бул ошо сабак берүү ыкмалары боюнча жана ошондой эле студенттик мобильность деп коебуз, ал ошо студенттердин алмашуусу болот. Жыйын соңунда Кыргыз-Түрк Манас университетинин ректору профессор Алпастан Жейлан үзүрлүү эмгектин натыйжасында бүгүнкү иш-чарага күбө болгонуна кубанганын белгилеп, түрк дүйнөсүнөн келген студенттердин муктаждыктарын канааттандырууга чоң маани берилерин айтты. Ошондой эле бүтүрүүчүлөрү дүйнөнүн 46 өлкөсүндө ишке орношуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп жатканын баса белгиледи. Калия Карбекова, Бакыт Самсакунов, билим жаңылыктарына.